Roman Sabağı Sabağının televizyonunda kıkmasın iştep çıxarğandır. Koyğun rejissörü jana operatoru Egnar Oruzaliyev. Montajın rejissörü jana teknologiyalık bölüm Murat Tohtoğaziyevdiki. Сценарийдин автору жана долбоордун продюсери Мыктыбек Арстанбек. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү өтүп турган сабагыбыз сабырдуулук дедик. Өткөндө өзүңүздөр тандап алгансыздар сабырдуулук. İslam dinindeki çoğun okumuştuların biri İmam Gazali degen bolgonda. Mına oşol İmam Gazali'den iman emne dep suraganda İmam Gazali'nin oyu boyunca iman bul sabır jana şükür deydi. Bul degen sözü eger de jok bolsa je kıyınçılık kelse же ооруп же кыйналсак сабыр кылабыз дейт. А эгерде бар нерсе болсо же ошол кыйынчылык өтүп кетсе шүгүр кылабыз дейт. Демек сабыр менен шүгүр биригип туруп иманды берет экен. Шүгүр деген эмне? Бул ыраазычылык, канияттүүлүк. Кимби? Үйүңдө бир нан турса кошунаңда торт жеп атат күндө. Күндө булчулатып койдун майында Beş parmak çoğu da. A sen katkan nandı çoğu tırasın. Sabır var adam hem ne deydi? Şükür uşun anga deydi. Uşul nan bol boy kalışı da mümkün ele deydi. Şimdi men Kuday Talam ırıskımdı toktatıp koysa da bolmo. Menin kolman gelbet. Özüm yaşap ketuyum. Demek uşun nandı ırıskı kılıp beri batkanına şükür deyip sabır kıladı. İslam'ın 5 Türk'ünün negizgi Türklerin biri oroza. Oroza karmaganda Kuday Talam muğada beret. Orozonu adamlar men üçün karmayt. Oşon üçün men soğun özüm berem deydi. Emnege men üçün karmayt deydi. Eger de men talas üçün karmay turgan bolsam, talastın alında kursağım açtı men susadım dep jürüyorum da. Talas tetir karaganda tas jee olam, ich olam. Şimdi a Kuday üçün karmaganda Kuday görüp turat. Ayağa barıp bekinip jeysin. Bekinip jeseng al bilinip turup atpay. Kuday bilip koyat dem anı. Demek atpay kalat. Demek sen Kudaydan korkup, çin jürekten karmagandığın üçün, Kuday aytat atat, orozanı men üçün karmadı deyt. Oşon üçün men özüm bilem kanca bersin. A balki milyard soğup berdi. A balki milyon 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 soğuptar berdi. Anı biz bilbeyiz de. Al kıyamatta bilbeyiz. Demek orozanı kim karmaydı? Sabırdı o kişi karmaydı. Al Jabir деген сахабалардын бири келип, Мухаммед пайгамбардан, "Я пайгамбар, иман эмне?" дегенде, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам айтат, "Иман бул сабыр жана кечиримдүүлүк" дейт. Сабыр жана кечиримдүүлүк, бул бирөөнү кечире билүү, жаман нерсени да кечире билүү. Бул дагы сабыр, имандын бир бөлүгү. Мисалы, мына жашоодо кендер бар, билесиздер, темир кени бар, алтын кени бар, күмүш кени бар. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytkan sabır deyip beyişteki kendilerinin biri deyip. Eğer bardığınız beyişte sabır deyip kendi neyesi olsa elestetsinler. Bu yaşada bir kakoyda bir temirdi neyesi kanday çirelim yaşatsa beyişte sabır deyip kendin neyesi olup yaşayan kanday baylak. Sabır deyip demek iman benim keçirim. O şunda öyle Kur'an'da aytılgan yeri var. Davud deyip paygamber var da. Kur'an'da айтылган ошо пайгамбарга айтат. Мени мүнөзүм менен мүнөздөнгүнүм жана менин ахлагым менен ахлактангын дейт. То есть мен кылган адеп ахлак менен болгонун дейт. Менин мүнөзүмдүн Кудай айтып атат. Менин мүнөзүмдүн жана ахлагымдын негизи бул менин сабырдуулугум дейт. Демек биздин ар бирибиздин мүнөзүбүздүн негизи эмнеде болуш керек? Сабырга негизделиш керек. Ар бирибиз мына силер мени угуп атасыздар, сабыр менен угуп атасыздар. Кыйынчылык менен угуп атасыздар. Силерге бул жаңы нерсе. Бул дагы сабыр. Сабыр менен билим алып атасыздар. Билим алууну айткан ийне менен кудук казганга барабар деп айткан. Муну Мухаммед пайгамбар айткан. Муну кийин Ленин айтты деп жүрбөйбүз. Ийне менен кудук казганга барабар деген. Сабыр менен билим алуу бул өтө оор.
Кийин дагы бир учурлар келип, пайгамбарыбыз Мадинада имандуулардын чогулушуна кирип калат да. Баардыгыңарга бир суроо берейин, сиздер имандуусуздарбы дейт. Эч ким мунчукпайт. Бар таң алат дейм биз намаз окутсак, анан бизден сурап атса биз имандуубузбу, имандуу эмесбизби деп өздөрүнөн сурап таң калат да. Дагы сурайт. Сиздер имандуусуздарбы? Десе дагы мунчукпайт. Ичинен Хазрет Умар деген бир сахабасы бар. Ошо Хазрет Умар турат да. Я Расулалла, биз имандуубуз дейт. Анда сиздердин иманыңыздарды эмне менен далилдейсиздер дейт. Дегенде Хазрет Умар айтат, биз жокко сабыр кылабыз, барга шүгүр кылабыз дейт. Демек ошол учурда дагы иманды негиздеп атат. Сабыр менен шүгүр менен. Биздин дагы бир пайгамбарыбыз Иса пайгамбар, Иса алейхиссалам, Иисус Христос деп коебуз. Ал пайгамбардын бир айткан сөзү бар. Сиздер напсиңиздер жаман көргөн нерсени жеңбей туруп жакшылыкка жетпейсиңер дейт. Демек напсибизди жактырбаган, напсибиз жактырбаган нерсени эмне менен жеңебиз? Кайсы күч менен жеңебиз? Сабыр менен жеңебиз балдар. Биздин негизги күчүбүз биздин сабырыбыз. Хазрет Умар радиаллаху анху но мусулман дининдеги эң чоң сахабалардын бири. Бул Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдан кийинки экинчи халиф, үчүнчү халиф Хазрет Абу Бакирден кийин. Бул киши халиф болуп турганда көптөгөн сахабаларын, жора жолдоштарын мусулман дини көп мамлекеттерге жайыла баштаган да. Ошондо ар бир мамлекеттерге мусулман динин жайылтуу үчүн жана мусулман өкүмүн чыгаруу үчүн сахабаларды жөнөттүрган. Ошентип кайсыдыр бир мамлекетте Абу Муса деген сахабасы халиф болуп турган учурда ошо Абу Мусага Хазрет Умар төмөнкүрөй бир кат жазган экен. Эй Аби Муса дейт, сен өзүңө сабырдуулукту бекем карма дейт. Сабырдын эки түрү бар дейт. Экөө биринен бири абзелирээк дейт. Сабырдын эки түрү бар дейт. Экөө биринен бири абзелирээк дейт. Биринчи түрү жана экинчи түрү. Муну кылсаң мындан жакшы, муну кылсаң мындан жакшы дейт. Бул кайсы түрлөрү? Биринчиси бул башыңа кайгы түшкөндөгү кылган сабыр. Кайгыга сабыр, азыркы мен айткан. Ал эми экинчиси дейт, бул арам нерсеге сабыр кылуу дейт. Арам деген сөз араб тилинен алынганда тыюу салынган дегенди билдирет. Арак ичүүгө тыюу салындыбы? Тыюу салынды. Никесиз байланышка барууга тыюу салынганбы? Тыюу салынган. Оорулукка тыюу салындыбы? Салынды. Ушак айтканга, калп айтканга, бирөөнүн көңүлүн оорутканга, бирөөнү тоногонго ушунун баарына тыюу салынган. Демек айтып атат, сен тыюу салынган нерсеге дагы сабыр кылгын дейт. Мына ушул эки сабыр, эки сабыр. Биринен бири жакшы дейт. Хазрет Али айтат, эгерде мына мисалы үчүн адамдын денесин билесиңер. Эки колу бар, эки буту бар, башы бар, желкеси бар, жүрөк бар, өпкө бар, боор, ар түрдүү мүчөлөр бар. Имандын дагы денесин элестетип көргүлө дейт. Колу бар, буту бар деп элестетип көргүлө дейт. Адамдын эң улуу жери кайсы? Эң керектүү улуу жери баш. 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 Адамдын эң улуу жери башы. Башы жок болсо адам болобу? Жок. Адам болуп эсептелбейт ал. Чынбы? Кантип башы жок болдун ошол адам? Имандын дагы башы болот. Сабыр. Сабыр. Демек иманды дене катары элестетсек, анын башы сабыр дейт. Хазрет Али айтат. Алла Таала өзү айтат. Мухаммед жөнүндө айтат. Я Мухаммед дейт. Карагылачы мына кандай сабырдуу дейт. Алла Таала өзү жараткан адамга суктанып атат. Карагылачы кандай сабырдуу дейт. Алла Таала бизди жараткан, бирок биз менен суктанып атабы? Биз менен суктанбайт. Мухаммед менен суктанып атат. Себеби ал эң сабырдуулардын сабырдуусу болгон.
10 yıl boyu Mekke'de al körbeyen korduk kalgan jok. Janagı gün erte menen Kaba'ga meçitke baratta namaz okan. Ketip barsa tamdın üstünde bir kapır turat musur karma alıp. Muhammed ketip barsa üstünde musur tökürdü. Günde. Elestetsiñer günde sizler jasanıp alıp meçitke ketip atasızlar. Em diskoteka dep koy. Jasanıp alıp жуунуп тазаланып үстүңөрдөн бирөө мусор төгүп атат күндө. Пайгамбар эмне кылат? Сабыр дейбит. Бир күн өтүп баратса мусор төгүлбөй калат үстүнө. Карайт жок мусор төккөн адам. Пайгамбар эмне кылат? Я кокуй. Бүгүн мусор жокко? Кирип кабаралайынчы ооруп калбады экен дейт. Көрдүңөр кандай сабырдуу адам. Biz oşonday kıla alabız mı? Demek bizde, demek oşon için biz menen suktanış yok. Bizde bir öyle, ey talas! Dep koysa talas menime nerten salamdaşpay kalat. Musur tık böyle. Ey koy çaydan dep koysa nerten sen beni bıçak men izet, soyam ben muam dep. Al gün de üstüne musur tık olsa, bir gün tık böyle kalsa izde batat. Menem olduken, oru kalmadıken de üyüne girip sırayt. Sabır mına, Кудай талам өзү суктанарлык деңгээлде сабыр кылуу бул өтө чоң жетишкендик, бул өтө чоң күч. Мисалы, бул мен айтып аткан сөз, мына ушул аятты, Курандагы аятты укканда Абу Хубайба деген сахаба ыйлаган экен. Я Алла, сабырды дагы өзүң бердиң, анан өзүң берип ошол сабырга өзүң суктанасың деп бул ыйлаганда, ыйлагандын мааниси ушунда болот да, биз мына ошондой сабырдуу боло алабызбы? Эмнеге биз ушундай сабырдуу боло албайбыз? Эмнеге биз бирибизге бирибиз мамилебизде сабыр жок? Бир сөздү угуп укпай эле артынан ушактын жообун беребиз. Кичине эле курсагыбыз ачса жаныбарчасынан издеп жөнөбүз. Кайерден батырак тамакты алып кирип коюш керек бияка. Эгерде иманды дарак деп элестетсеңиздер, сабырды ошол дарактагы мөмө деп элестетесиздер. Demek mümesi yok, daraktın emnege paydası tiyet. 40 yaşka çıkkan kayındın emnege paydası tiyet. Bir gana üydün üstünde tıştağanga, cep polgo, bir gana yolu. İto örtenip ketişi mümkün. Hale mümölü darak, jıl sayın mümö veret. Jıl sayın adamlar cazında almanın tüyün kazat. Aktayt kurt çevesin de, kışı minen tütötöt, kim bu üşü kurbasın de. O da bireye ne salat? Semirtkiç salat. Anan almasın üzet, özü ceyt kalganın koşnasına, baldarına, bazarga alıp çıkart. Berle daraktın paydası kanca yok. Karagay'dan dele paydası var emin bro. Karagay'a karaganda almanın paydası var. Sebebi almada emne var? Möme var. Demek imanda olanın paydası emnesi minen? Sabırı minen. Sabırdı o adam, сабырсыз адам карагында пайдасы көп. Мисалы 6 айлыктан 2 жашарга чейин баланы элестетип көргүлө. 6 айдан 2 жашка чейинки баланы элестетели. Үйүбүздө бөбөктөр бар да. Ушул курактагы балага бир нерсе айтсаң түшүнөбү? Түшүнбөйт. Ал курсак ачканда ыйлайт. Ага баарыбир жесе болобу, болбойбу? Курсак ачты тоюш керек. Кимби? Эч кандай аны кызыктырбайт. Ал каяктан келди? Анын атасы урдап келдиби? Бирөө тоноп алып келдиби? Бул арам тамакпы? Арам эмеспи? Ага баарыбир. Курсак ачты тоюш керек. 12'den 24'ке чейин мисалы. Мунун акылы жетпеди дейлик. А бирок мунун акылы жетет да. Акылы жетет. Эмне арам, эмне таза экендигине. Бирок бул деле жей берет да. Курсак ачты эле колуна киргенди жей берет. Сабырсыз сабыры жоктугунан дейт. Туура айтат, мына сабыры жок.
Ekovu demek barabar. Sabırı jok 24 jaştagı döngöç menen eger de sabırı jok bolsa 2 jaşar balanın ayırması jok. 24'kö çıkkan üylenip üybüle küte turgan sabırı jok bolsa andan berile turgan payda 2 jaşar baladan kanday payda bolsa ошондой эле payda deyt. 2 jaşar baladan kanday payda kütöbüz? Jok. Payda kütpeyiz. Andan gelecekte kütöbüz de. Çünbü? Çoң ойдо адам болсо бизди багат, бизге каралашат дегендей эле үмүт болгону. Сагынганда бир эки жыттап коесуң болду. 24-төгү баладан деле ошондой пайда болуп калса. Бай, бул 24-кө чыкканда деле 2 жашар баладай жүрсө. Мындан эч пайда жок болсо. Бизди кайсы үмүт келечекебин дейт? Ой, бул чоңойгондо мени багат деп каяка чоңоет эми? 60-ка чыкканда бакмак беле. Же муну барып жыттай албасаң. Demek bunu onun bundan ayırmasının yoktuğu faydasızlığında. Ha biz biliyoruz komunlarda kimin yer yakışı degende emni de baytat? En faydalı onlar yakışı dedi. Alem kim faydalı ola degen? Sabırdı adam faydalı ola degen. Sabırdı adamdın bizge bergen faydası çoğunken. Komunuzda tişesi dağı bu olgun köp ola degen. Oşunda öyle bunu canavar dünyasından dile salıştırıp örgüle. Ötken de aytpadım bile bize. Çocuk o da. Kursak açta jem jeyt. Suusaganda su içet. Kuut jetse kuulat. Boyuna bitse tuuyt. Adam dile. Kursak açta tamak jeyt. Suusaganda su içet. Boyuna jetse turmuş kurat. Boyuna bitse töreyt. Çocuk o menen ayırmasın nede olat? Adamın tandağanında. Çocuğunun nefsisinde. Çocuğun tabiri nefsisi minin yaşa yürüt. Alem adam, çok ay bul caman bul cakşı. Bunu kılsam bulut, bunu kılsam bulut. Tamaktın tazasını çeyin, sunun tazasını çeyin. Cakşı kızla üyleneyin, cakşı cigitke turmuşka çıkayın. Nike eminin. Balamda cakşı terbiyelayın dedi. Buna ayırması. Ay eğer bunu olardın bardı koşun ayırma yok olsa demek bu adam benim bunun ayırması. Anda adam ne de koysak bulup? Çocuk adam. Oğuz da cugula uygu arakandan giyin. Stolun üstünde Türk'ün tamak tartıra bütün var kalfasadan yasalan da. Sen kursağın aç. Ne alalım? İnceli. Sabır kılavuz. Sabır kılavuz. Anda gelirken sabah kaçayım. Salamat olunuzdan. Kulamu. Aleyküm. Aleyküm.